Соғыштан кейінгі жылдары қырғыз жерін байырлап отырықташқан Қарачай ұлытының өкілдері Чүй облысында 2000-ден ашады. Тілі, діні, қады салты дерлік қырғыздың үрпадатына оқшаш болған Чақан елінің өкілдері 3 тілде еркін сөйлейді. Алар жыл сайын тіл майрамына активті қатысады. Биздин элдин өкүлдөрү чаканбыз. Сиздер менен дээрлик бардык турмуш аракетибиз окшош. Бешке бөлөө, кыз узатуу, устукан тартуу, күйөө баланы сыйлоо, кайын журтту тергөө, бардык салттарыбыз окшош. Тилибизде айырмачылык өтө аз. Биз да өлкөнүн өнүгүшүнө салым кошуп, ушул жерден тузун таткан соң, татыктуу жаран болуп тилибизди, улутубузду сактаганга аракет кылабыз. Эне тил майрамына кыргыз, орус, өзбек, дунган, уйгур, казак, татар, азербайджан, карачай улутунун өкүлдөрү өз тилдеринде ар бир элдин өзгөчөлүктөрү тууралуу маалымат берди. Мындай саамалыктар эгемен өлкөнүн борборундагы ар улуттуу элдин биримдигин, ынтымагын күчөтүп, бир багытты көздөөсүнө жол ачат. Биздин Кыргызстан көп улуттуу өлкө. Кыргыз Республикасынын конституциясына ылайык кыргыз тили мамлекеттик тил, орус тили расмий тил, бирок башка улуттардын тилдеринин өнүгүсүнө, өсүсүнө эч качан чек коюлбайт. Эл аралык эне тил күнүнө карата буга чейин бир айлык жарыяланып, бул арада бардык мекеме ишканалар түрдүү иш-чараларды өткөрүштү. Анда ар элдин тили, дини, маданияты даңазаланып, сынактардын жыйынтыгы чыгып, мыктыларга сыйлыктар ыйгарылды. Элдердин толеранттуулугу, бири-бирине болгон мамиленин жакшыртылышы, албетте тил өзү каражат болгондон кийин тилдин ошол эне тилдик структурасы, эне тилдик статусу өзгөчө мааниге ээ экендигин эске алуу менен ушу бүгүн иш-чараларды өткөрүп жатабыз. Кыргызстанда жашаган ар улуттун өкүлдөрүнүн саны боюнча 7 миллион калктын 2 миллиону көп улуттун өкүлдөрү. Ар бирине баш мыйзамга ылайык бирдей шарттар каралган. Элиза Нурматова, Руслан Сабатаров, Фалатоо 24.